Кызыл атат. Баш байгеге жакын, баш байге «Алтын кул» алуу жүз көтөрүп чыкты, чыкты. Ал, ал, ал эми. Ал. Түшүп калды, түшүп калды. Тулак келип атат, тулак. Сайдалыжан, берака жетеле, укам, Сайдали, берака жетеле. Оматыңды берсин, Сайдали. Сайдали, бери жетеле. Качкыла, кач, кач, качкыла. Атчаның, кач, ey. Кач, атчаның, болду, болду, кач. Э, атчандар, кач, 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 кач. Сайдали, КамАЗга жетеле, укам. Сайдали, КамАЗга. Келип атат, тулак. Болду, болду, болду. Эсеп. Атчандар, качкыла эми, кач, кач, атчандар, качкыла. Атчандар, качкыла. Э, атчандар, эй, эмне бар, э, токто, токто. Э, атчандар, жылба келбегиле бияка, болду. КамАЗга ал. КамАЗга алгыла, КамАЗга. Нары, нары, нары. КамАЗга алгыла, улакты ал, КамАЗга. Ал, КамАЗга ал, КамАЗга. Келечек командасы. КамАЗга алгыла. Чыгар, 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 КамАЗга тарт. Тарт, тарт, нарака, КамАЗга тарт. Э. Кор. Тартчы нара, молодец. Эми эч кимге бербегиле. Бербегиле, биякты бошотоюк. Кел, эми бошотоюк, акала, кел. Эми бошотоюк, акала. Нары, нары буруң. Э, токтоп тур, э. Эй! Ош областы, Алай районунун палваны Айбек палван! Машалла, машалла деп тургула. Айбек, ат өзүңдүкү, э? Кичине жанчакпы? Карат менен эркенин. Өзүнүн караты менен алып келиптир Айбек палван, курду салгыла, кел. Самат, курду кел. Кол чаап, машалла деп кызып турабыз. Курду сал белге. Белгиле. Машалла, колдоп күч, буга күч. Кол чаап турабыз, э, палвандар, колдоп, машалла деп, Айбек палван. Совхоз Фрунзенин палваны Айбек. Э, атчандар, аркага, атчандар. Сураныч, атчандар. Палвандар, кана. Кур түштүбү ордуга? Машалла. Сүрөткө тартып коюңуздар палванды. Кана, амин, Айбекжан. Аллах Таала, Аллах Субханала Таала уматын берсин, палваным. Мен ушундай сени көп байкаймын. Алла деген эч качан кур калбайт. Ушул салым салып аткан палвандардын 99 проценти беш убакыт намаз окуйт. Айбек палван. Ушул келечекте капитан болуп, ушул иним көп ийгиликтерге жетип жүрөт Айбек. Караев Айбек деп мына биздин интернеттерден, ютубтардан чыгып атат. Ушул палванды Келечек командасы ушул өзүм алып чыгып, укамды капитан кылдым эле. Аллахым оматыңды берсин, Айбек. Ушунуңдан тайбагын. Бүгүн мына кыргыз элиде чоң той, Самарбектин уулдарына чоң тойду мына алтын курга таштап отурат Айбек палван. Алла оматыңды берсин. Беш убак намазыңды үзбөйсүң. Алла Субханала Таала, Кудай буйруса, канча өмүр берсе, ошол жашка чейин улак жаба бересиң. Раббана атина фид дуня хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар. Алхамдулиллахи роббил аламин. Рахмат оматыңды берсин, Айбек. Жакшы. Ассаламу алейкум, Айбек. Ассаламу алейкум, Айбек. Алейкум ассалам. Биринчиден куттуктайбыз. Алланын бир жакшы буйругу болду сага. Ушул той жөнүндө айтып өтчү бир. Той, Кудайга шүгүр, жакшы болду тойчу. Бүгүн палвандар да көп болду, улак өтө катуу болду. Алла насип кылып, баардык палвандар тегиз эле сорун алышты. Бизге да насип кылып, мына алтын курду алдык. Ушул Алланын жардамы менен. Мына достордун жардамы менен. Жигиттер. Анан Айбек, мына айтсаң, акыркы могу алтын курга салып атканда, бир жарым сааттан ашык топ болду да. Кандай болду? Канчанчы, мисалы, канчанчы жолу аракет кылганыңды алып кеттиң улакты? Мен эртең мененден бери аракет кылып атам негизичи. Бирок өтө неме болду да. Бир кармаганда кыпчылып чыгыш кыйын болду да, өтө ооручулук менен чыкты. Жанымдагы мына балдарымдын жардамы менен салып алдык. Кудайга шүгүр, ушу биздин жанымда жүргөн балдарга, баягы командадагы балдарыма рахмат, Алла ыраазы болсун. Ошонун жардамы менен алтын курга бизге насип кылган экен. Улак негизинен аябай жакшы өттү. Сорунду дагы өтө сонун коюп берди бизгечи. Айлардан деле, акчалардан деле кемитпей аябай жакшы коюп берди. Ушу Кудайга шүгүр, ушу учурдан пайдаланып бизге аттарды таптап берген Капар деген биздин жигитибиз бар, досубуз бар. Мына Капар деген жигит. Жакшы. Ошол биздин аттарды таптап берип жүргөн. Ошол аттардын үчөө тең бүгүн төрт, даже төрт атыбыз көп сорунгарда илешти. Кудайга шүгүр, ушул мына дос Марат деген аты менен алды, машинага таштады Келдиш деген палбаныбыз. Марат деген жигит бул? Ушул. Саяпкер. Кара берки менен кара атын бар эле, аны менен ушу алтын курга таштадык. Муну менен тайга ташталды, ушундай болду да. Берки тор ат менен дагы машинага таштады. Кыскасы, төрт атыбыздан, кудайга шүгүр, жакшы. Машалла. Мына Капыштын саяпкерибиздин жардамы менен ушундай ийгиликке жетиштик, кудайга шүгүр. Азаматсыңар, жигиттер. Анан, Айбек, могу улакты алып атканда кандай болду? Үстүнө барып калдыңбы? Үстүнө келип калдым менчи. Кичине жетпей атты, бирок ошентсе дагы акырын кирип, болушунча аракет кылдым да узарып жеткенгечи. Анан акырындык менен келдик да. Ошо алтын курга чыккан ат ушулбу? Жок, берки кара. Кара ат Келдиш минген атпы? Жок, башка бир ат, бул жерде жок. Бул тайга таштады. Жакшы. Ат анда улактын үстүнө барганда ат да жакшы туруп бериптир да? Кудайга шүгүр, ат дагы жылбай туруп берди. Жакшы. Аябай катуу болуп кетти, ошентсе да жыгылбай жакшы туруп берди. Ошо сууту жакшы үчүн бизге, кудайга шүгүр, жакшы туруп берди да. Болбосо көп аттар ошол жерде жыгылып, жанагындай болуп калды негизи. Машалла. Алла жар болсун, Айбек. Рахмат. Бул дагы Алланын буйругу экен. Бешенеңе, бактыңа буйруган экен. Рахмат чоң сизге дагы. Мынакей, жигиттер, мына ушул жигит. Ассалому алейкум, жигит. Мынакей, ушул мыкты аттарды таптап, бүгүн аттары ойноп, Кудайдын буйругу менен эмне деген элге жакшы оюндарды тартуулап, төрт ат алып келген экен. Баары мыкты байгелерге жетип, төртөө тең. Биз өзүңүз дагы бир кайрылып кетсеңиз, кандай болду аттарды тапташ? Бунун мээнети кандай болду? Бүгүн улак жакшы болду. Достордун жардамы менен биз дагы бир тайга таштадык. Бедеш деген баланын аты менен. Анан ушу досубуз аттарды таптап берет. Ушуга чоң рахмат. Биз деле көп карабайбыз аттардычы, ошол эле карап берет. Эң мээнети ушу досубузга. Ушул досубузга рахмат. Ушунун жардамы менен ийгиликке жеттик. Жакшы. Мынакей, саяпкер өзү экен. Ассалому алейкум, жигит. Колуңа береке. Ушундай мыкты аттарды элдин арасына кошуп. Аттарың жөнүндө кантип ушу бир кыскача мүнөздөмө берчи, бул аттардын кайсынысы кандай? Эми кыскасы, бул ат ошо торпоктун аты, көк ат. Эми үстүндөгү палбан келишсе, баардыгы ийгиликке жетишет. Анан могу аттарды таптаганда, мисалы, табына келген атты кандай билесиз? Эми баягы спортсмен баланы деле таптаганда тренери билет го, ошондой эле элечи. Аттар деле ошол эле. Эртең менен туруп аракет кылабыз. Мисалы да, ушундай чоң жыйынга даяр болуш үчүн канча, бир орто эсеп менен канча убакыт талап кылат бир атты тапташ? Кечинде мен эми аттарды кечинде курсагын тойгузуп, саат 12лерде асып коем. Кечинде курсагын тойгузуп, жем-пем берип, анан эртең менен саат 7-6ларда кайра кичине отко коюп, кайра ошо чөбүн жеп болгондон кийин сугарып, кайра да кичине чөп салып, анан кайра ошол асып, пайпак сайпагын байлап, анан ушул палбандарга алып келип, аттын хозяиндары ушул Айбек, Марат, мен саяпкерим. Жакшы. Ошону менен бир күн кечке талыкпай жүгүрүп берет. Кудай кааласа, эми ошончо элдин арасында, ошончо аттардын арасында эми уят кылбаса экен деп мен өзүмчө эме. Жакшы. Атыңыз ким болот? Атым Капар. Мынакей, достор, Капар деген жигит, сайыпкер, бүгүн мыкты байгелерге ээлешти. Анда колуңузга береке. Кудай буюрса, ушундай мыкты аттарды таптап, элдердин, балбандардын батасын алып жүрө бериңиз. Сизге рахмат, а? Сизге. Айбек, ийгилик, Кудай буюрса, мындан кийинки оюндарыңа дагы. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Рахмат.